Мына машиналардын тизилип турганын карагыла, туугандар. Бул дагы аз экен, тиги жакта дагы турат. Ассалому алейкум, туугандар! Могу Волоколамск шосседен өтүп кетип атып, Москвадагы эң эле чоң таксопарктардын бири Снежок таксопаркка кирип калдым, туугандар. Бул жерде азыркы учурда аренда дагы бар экен, выкуп дагы бар экен, туугандар. Аренда боюнча условиясын айтып өтөйүн. Мынабу жаңы кузовдагы Пололор 1800дөн 7,0 дейт, эски кузовдагы болсо 1800дөн 6,1 экен, туугандар. Ушул Пололор выкупка берилет экен. Азыр могул жерде бир машина ачык турат, ошону көрсөтөм, туугандар. Жактар 3000 рубльдан 6,1 экен. Анан тиги жакта бир кытайдын машинасы турат, туугандар, бизнеске. Ошол машина дагы көрсөтөм. Мен көргөн эмес экенмин, өтө башкача машина экен. Аренда боюнча, туугандар, без депозит, без первоначальный взнос келесиздер, алып минип кете бересиздер. Биринчи күнү бесплатный, обедте келсеңиздер, ошол күнү бесплатный алып ишти кыла бересиздер. Так, Поло боюнча выкупка күнүнө 2200дөн 2 жылга дейт, туугандар. Общая стоимость 1 600 000ге туш келип калат. Бул эми 2019 болсо керек жылычы. Комплектте составы өтө нормальный экен: төрт айнеги электро көтөргүчтүү, коробка автомат, объем 1,6, туугандар. Пробеги 153 000 дейт, эч кандай крученый эмес дейт. Даже мына жакта тургандардан, выкупка берилет дегендерден, туугандар, таксиге чыга элек машиналар дагы бар дейт, жаңы эле лицензиясы келип бүткөн. Сырты боюнча жакшы, өзүнүн цвети ак, туугандар. Чехолдору нормальный экен. Жак боюнча, жакта выкупка берилет экен. Так, 2,5 жылга 3500дөн. Буну мага ушу мынанысы эле жагат да, Тесладай болуп элечи. Пробеги канча болуп калды ошондо? 50 000би? Пробеги 50 000 экен. 3500дөн 2 жылга, туугандар. Так, выкупка без первоначальный взнос келесиздер. Күнүнө Пололор 2200дөн, жактар 3500дөн, туугандар. Нормальный эле го дейм. Келесиздер, өзүңүздөр карап көрөсүздөр. Бул эми выкуп оңой нерсе эмес. Мен дайым баардык эле видеомдо көбүнчө айтамын, туугандар, выкуп оңой нерсе эмес. Жети өлчөп бир кесесиздер, көз жетсе алыш керек, ишти кылыш керек, туугандар. Аренда, выкуп боюнча телефон номер, адреси экранда турат, чалып, байланышып келе бересиздер, туугандар. Анан айта кетчү нерсе, могу Пололор убагында 2400дөн берилген дейт, азыр аз эле калды, ошого 2200дөн кылып койдук дейт. Акыркы машиналар калыптыр. Комплектациялары жаман эмес, арткы айнектери дагы электрический, сырткы көрүнүштөрү дагы нормально. Пока шанс бар да, пока келип алып алсаңыздар болот машинаны тандап тандапчы. Пока машиналар бар, туугандар. Таксопарк Снежок. Могу бизнеске деп айтып аткан ушул машина, туугандар. Сыртын карасаңар, бир башкача экен. Төлө бир мындай министр отура турган эле машина го. Аты кандай деди? Хунсе H5 дейт. Хунсе бир калат айтылат экен. А мына жери мынтип жанагы дельфиндин, балыктын куйругуна окшош экен. Ичине карагыла, ё-моё, мынау поликпи, эмне? Мунун үстүнөн бир нерсе койбосо болбойт да. Бирок ушу мынау жалко да, эркекче жалко да. Сиденьялар өтө жумшак экен, ключу мынандай болот экен. Подлокотникчи жаныңдан бар экен, дерзкий экен. Бирок мынаны карагыла, мына эмблемасын карагыла, өтө сонун экен. Мону Тесла эле кылып коюптур го. Үстү панорама до конца экен. Клиенттер отурса, ыйлай турган эле машина го. Старт стоп, бутум жетпей атат. Мынаны карагыла, өтө сонун машина экен, туугандар. Бунун айтайын, бизнеске кантип өчүрөт эле? Так, оф, өчө. Короче, билбейм, арт жактан чыгып атат. Бизнеске азыр өтө көп дейт, келип очередке жазылып кетет экенсиздер. Бизнеске депозит бар экен, 30 000 дейт. 15 000 бересиздер, калган 15 000ди күнүнө 1000ден бөлүп берсеңиздер болот экен. Күнүнө 5500дөн бизнеске. Мерс, БМВ айдап көргөндөн көрө мындай бир айдап көрүш керек. Мүмкүнчүлүк болсо, кудай буюрса, биз дагы айдап көрөбүз. Менин аккаунтум, билесиңер, иш берет, базар жок. Бирок өтө сонун чыгарып коюптур. Эми сиденьяны карасаңар, жумшак, өзү эле айтып турат. Мына жака сөзсүз коврик коюш керек, могу жалко. Жакшы, 5500дөн, депозит 30 000, туугандар, 15 000 бересиздер, калганы күнүнө 1000ден. Дискалар дагы вообще сонун экен, ключ бир башкача экен. Хунси H5. Ошол, туугандар, таксопарк «Снежок», бизнес класс, 5500дөн аренда. Келатабыз, Екатеринбургка жетейин деп калдык. Кудурет, Эрлан үчөөбүз мына. Чакара чукур, чакара чукур, чакара чукур келатабыз. Саат дагы 11ден 34 мүнөт өтүп калды. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Боло ТВ каналынын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Кудайым буюрса, бүгүн биринчи күн ишти баштадык. Кыйла болду, ишти сагынып калдым. Келгенден бери чыга элек элем. 3 күн болду келгениме, 4 күн болуп калды. Кудай буюрса, бүгүн ишти баштайбыз. Эмнеге кеч чыктым десеңер, регистрациям жок, регистрация узарта элекмин. Ошонун артынан немеге барсам, МФЦга барсам, мурун өзүм эле коюп алчу элем, квартира снимать эткем да, договор менен эле коюп алчу элем, 3 айлыкка дагы, 9 айлыкка дагы. Кирсем, только хозяин өзү Госуслугадан коет 3 айлыкка дейт. Баардыгы ошондой болуп калыптыр эми. Мурун болчу эле, азыр болбой калды дейт. Мурун койгом 3 айлыкка өзүм өзүмчү, 9 айлыкка өзүң узартып алсаң болот договор менен деди. Анан хозяинге жалсам, ал да түшүнбөйт экен же мурун коюп көргөн эмес экен. Экөөбүз кыйла ызы чуу болуп, эптеп, билбейм, жөнөтүп койду. Эртең келип калса керек. Пока иштеш керек эми, жаткандан пайда жок. Бизге ким тыйын берет, а? Ошого иштей берейин. Без регистрация топ алдым, топ алдым деп, менттерди көрсө качып. Ишти баштадык. +4 болуп калды. Телефон алмаштырдым эле, геолокацияга -3 алып койдум. Эмнегедир -3 алып койду. Пока ишке чыга элекмин, кечээ дагы чыккан эмесмин. Бир көрсөтүп коеюн. Тизилет ноль. Мына жерден немени көтөрөбүз дагы. Так, 3 балл берет экен 5 саатка. Хотя бы ушуну кошуп коелу. Кошул, Жигер, о, Жигер. Короче, атайын таксиге деп башка телефон алдым эле да. Так, линия коюп кое берейин. Тариф комфортто иштейбиз, туугандар. Тариф комфорт и межгород. Межгород кээде жакшы заказ берип калат, ошого жандырып кое берем. Эми аны пропустить этсең боло берет да. Кээде жакшы заказ берип калат. Москвада катать эткенден көрө алып койгон жакшы, туугандар. Бүгүнкү күнгө канчасы болуп калды? 6-сентябрь экен. 6-сентябрь, 11ден 37 мүнөт өттү. Кудай буюрса, түнкү 12ге чейин иштейбиз, аракет кылабыз эми. 12 саат, 12 сааттан мына 7 болду. Болот, кечирим сурайм, болот экен го. Коэффициент жанып атат, коэффициент, туугандар. Кеттик анда, биз менен чогулуңуздар. 12 саат ишти баштайбыз. Сиздерге жагымдуу көрүү, мага жакшы смена. Өзүңдү таппай көптүн арасынан жүргөндөн айыга албай жаратыман куюлуп, арман болуп агып жаттым куштардын куса серпкен канатынан. Алдастайм ары бериң, ары бери, жалгызмын, жан көргөн жок аны деги. Тиктетет кайра кайра тигил көктөн тизилген каркыранын сабы мени. Көп жаштар көчө менен агат, улам көрө албай жалгыз сенин арасынан. Атыңдын баш тамгасын тапчу болдум талпынган куштун гана канатынан. Биринчи заказ таштадым. Короткий, 4 минута 48 секунд, 49 секунд, 50 секунд, 209 рубльга, наличка менен. Кийинки заказды алып койдум, 4 минутада барат экен, 209 рубль. Жакын эле жерге келди. А мына Жигер дагы такап коюп койду да. Бурулуп атканын көрүп атат эми, мынтип коюп коет арттан келип. Эми майли, иштеке, иштеке, нервтенбей, секин секин иштейбиз. Таксиде нерв сакташ керек да. Нервтенсең, нервтене бересиң, нервтенбеш керек. Ошон үчүн немени неметпеш керек дегендей эле болуп атат. Анан, туугандар, бул Кисартка, Кисарт дагы болду, аны дагы айтып берем. Ананчы. Путевой листтерге өзгөрүүлөр кирип калбаптырбы? Мындай келип угуп атаманчы, СНИЛС жасаш керек экен путевой листке. Мен мынаны дагы кечээ жасаттым, путевой лист дагы башка жасаттым. Мынага водительдин фамилиясы жазылыш керек экен, путевой листке СНИЛС жазылыш керек экен. Ошол, туугандар, анан СНИЛС именно жасатам десеңер, мына номерге жазсаңар болот, жасап берет. Мага дагы жазсаңар болот, ага дагы жазсаңар болот. Мен дагы документ жасайм негизи, билесиңер. Регистрациядан башка любой документ, госуслуга, трудовой договор, любой. Ушул номер тааныш болот. ИНН, СНИЛС жасатам десеңер, жазсаңар болот, туугандар. Кеттик анда кийинки заказга, 3 мүнөттө жетет экенбиз. Здравствуйте. Сельскохозяйственная, да? Едем, сельскохозяйственная улица, да? Идем дальше. Здравствуйте. Здравствуйте. Сергей Посад, да? Да, все верно. Сергиев Посадка келип калдым, туугандар. Сергиев Посад. Биринчи жолу келишим го. Мурун негедир келген эмес экенмин. Неге алып алдым, билбейм. Долгий поездка десе, карабай эле алып алыптым да. Карасам, Сергиев Посад дейт. Негедир арзан берип койду. 1 саат 17 мүнөт, 1 саат 10 мүнөт көрсөткөн, пробка менен 7 мүнөттө кошулуп кетти. 1724. 60 километрге. 2500 иштеп койдум. Комфорт плюс дагы жанык экен. Течки да жандырып коеюнчу. Анан, туугандар, жакшы таксопарк издегендерге таксопарк KG08, парктын комиссиясы 2%, туугандар. Моментальный вывод, Яндекстин өзүнөн чечип аласыздар. Эч кандай скрытый комиссиялары жок. Мына номерлерге жазып, биз менен чогуу иштесеңиздер болот, туугандар. Анан көп миштерди угуп атам да менчи. Таксопарк жабылат, самозанятый болот, андай болот, мындай болот дейт. Кандай болот? Мен дагы кабарым жок, точно билбейм да. Не болот? Жада бир нерсе болчудай. Москвага заказ берсин. Саат 2ден 41 өтүп калды, ал жерде красный белый бар экен. Баары бир суу алайынчы заказ бергичи. Карагыттай көзүңдөн, ай Жамиля, балдай ширин сөзүңдөн, ай Жамиля, күндө сага келемин, ай Жамиля, о, сен карабай өтөсүң, ай Жамиля, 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 эй, Жамиля, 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 эй, Жамиля, эй. Ай жеңелер, айда жеңелер, аппапакай аппак ай жеңелер. Ай жеңелер, айда жеңелер, аппапакай аппак шайыр жеңелер. Кара Шергаз, жеңелердин урматына бир Шергаз бийлеп берип койсун. Азыр эле жамгыр жаап эле күн чыгып кетти го. Болсо жамгыр куюп берди эле го. Мен Сайлоого келип калдым. Так, мындай кылайын. 1 саат 54 минутта 2838ге наличка болду. Жөн эле келдим. Мага ушу кызык болуп атат да, канча комиссия алды дегенчи. Бул күнгө анча көрүнбөй атат. Саат 5ден 13 өтүп калыптыр. Так, канча комиссия алды? 545 рубль. 16% алыптыр. Телефон менен заказ кылган экен, ошого 10 рубль. 2% парк. 545. Мага алган ошондо 2300 калып калабы? Жаман эмес, э. Вот, кайра линия коюп коебуз, коэффициент жанып атат. Месайлова атабыз, Месайлова. Домодедово коэффициент өчүк го. Пробка 4 балл дейт. Короче, азыр заказ таштадым. Айда, жигер, айда, айда. 1100 болду эле, метрого чейин таштап койчу дейт. Стройкада иштейт экен да, жана аппараттарды арендага алган экен Каширский двордо, мына Варшавка жакта. Анан кийин карасам, 4 миң экен. Хорошо дедим. 1100 болду да, 200 кошуп беребиз, 1300 болобу дейт. Болот дедим, таштадым. Таштасам, жана өзүнө суу алды эле. Ичесиң дейт. Ичпейм дедим эле, атайын мага деп үчөөнү алыптыр. Элестетип эле, молодец. Эки бала мен курактуу эле. Ичесиң дейт. Эми жок, эми ичип коет эле. Ичпейм, ичпейм, рахмат, суум бар десем, асы түшүп кетип атат. Ичпедим ма, анан баары сага алдым эле деп берип атат го. Эмне кылайын, алып койдум. Анан флеш дейт го, флеш. Суу бар, мына дагы бар. Так, 1:25 менен. Мына звукту уккум эле келет го. Мурун уккум келбейт эле, азыр уккум келет го эмнегедир. Акырына чейин угуп туруп аласың го. Кеттик андан кийинки заказга. Ушундай клиенттер көп болсун, а? Ушундай клиенттер чыга берсин. Пожалуйста. Всего доброго. До свидания. До свидания. День добрый. Здравствуйте. Добрый день. Мы еще удивились, как оперативно вы прибыли. Ушу мына подушканыкы жанып калар, тойгозду да. Сиденьяны алдыга же аркага жылдырсам, жанып калат. Кайра өчүп калат. Анан жигиттер, мага акыркы 2-3 күндөн бери өтө көп звонок келип атат да. WhatsApp'тан жазып атат. Жооп бере албай калсам, чалып берип атат. Жазып кой, жооп берем десем, жазбай атасың го депчи. Путевой лист өзгөрүптүр, кандай болот, эмне болот депчи. Эми билбейм, эми эч кандай бир жерде жазылуу жери жок. Бир жаңылыктарданчы, бул өзүбүз эле чыгарган сөз болуп атат да, эмнегедирчи. Мен бир жерден окуган жокмун, билбейм. Оозмо-ооз эле сөз болуп атат да. Эми мындай айтканда, паника болуп атат. Бирок мен дагы алып койдум. Эл катары эле кечечи. Путевой листке жөн гана СНИЛС кошулуптур. Ошол эле. Кээ бири ИНН кошулду дейт. Жок, мен чоң-чоң таксопарктар менен эми кээде-кээде связь бар. Сурасам, жок. Жөн эле СНИЛС кошулду дейт. Если кошулса, айтабыз деди. Хорошо дедим. Анан страховщикке, мына бул страховщикке неме кошулуптур. Водительдин фамилиясы. Ошол эле. Кээ бири водитель сүрөтүн деп 3-4 кылып чыгарып алыптыр. Эми ал мурунтан бери чыгаргандар бар. Таксопарктарчы, жанагы машинасы көп таксопарктар водительдин сүрөтүн коюп, страховщик жасап берет. О, илгертен бери фамилиясын жазып. Мен билгенден 2-3 жыл мурун ошентип жасап берчү. Анан азыр эмнеге антип атат, эмнеге монтип атасыңар, билбейм да. Анан көбү СНИЛС жасап атат. СНИЛС жасайм десеңер, жаза бергиле. СНИЛС, ИНН, трудовой договор жасайм десеңер, мына менин WhatsApp номерим. Жаза бергиле, жасап бере беребиз. Анан өзгөрүүлөр боюнча пока билбейм, жигиттер, туугандар. Путевой листке ошол деди, пока башка неме жок. Кечээ ошо жаңылыгын окудум Инстаграмдан, Азаттыктан. Кыргыз ошол иностранный немелерди таксиге иштетпейин деп сунуш бериптир. 70 канча процент Кыргызстан иштейт экен. Кыргызстан правасы менен. Если Кыргызстан правасы иштебей койсо, о такси кире турган жерине кирип кетет. Москва кирип кетет ачык эле. Тупа туура. Туура айттым, аке. Мынанча машина каяка барат, ким айдайт, э? Мисалы, мен мына машинанын акчасын төлөй элекмин. Ким төлөйт, кантип төлөйм? Болушу мүмкүн эмес го дейинче мындай да кылып коет, бирокчу. Билбейм, кимде кандай? Жазып алачы, эмне болот? Эмне болсо ошо болот. Пешенеге жазганын көрөбүз. Эмне болот, эмне болбойт билбейбиз. Жөн гана сөз, паника болуп атат. Кыжаалат калтырбай жөн ишти кылайлы. Ошондой болсо көрөбүз. Ага чейин ишти кыла берели, катыра берели. Саат 6:59 өттү, 53 өттү, 54 өтүп калды уже. Эмне болуп атат? Дагы, кудай буюрса, 4 саат иштейм, 4,5 саат. Өткөн өкүнтөт айла барбы, өкүнгөндөн же табар пайда барбы? Күлкү менен, шак менен таң аттырган. Күлгүн жашай, күлгүн жаш, жалын жашай, жалын жаш. Кайда калдың, артта калдың. Жөн эле пешком келсе деле болот эле. 1 километр, 900 канча метр. 1,5 минутта карап келдим. Элестетип эле. Эч жака бурулган жокмун. Ошо арттан алдым, түз эле бир 950 метр да. Автобус деле келет болбосочу. Жөн эле келе бербейби дейм да, 200 канчага келдим. Туп алдым. 296га. 1,5 минутага. Кийинки заказ алып койдум, 7 мүнөттө барам. А мен буга еще 4 минутада келгем. 4 минутада келип алып, 1 минутта таштап коюшту, элестетип эле. 3 сом акчасын алып калдым. Кеттик. Өлкөсүнө. Короче, жана бир заказ таштадым эле. Черемушкагачы. Мына жерде отурган өзү, мына жерде сумкасы калып кетиптир. Андан кийин азыркы 1 мүнөттүк клиентти таштадым да. Звонок кылды. Сумкамы алып кетиптир дейт. Карасам, турат го. Короче, үч кофеси и үч молокосу. О, кофе экен. Азыр эми заказга кеттим. 4 минутта калды. Буга жетейинчи. Ал каяка барат? Если жакын болсо, алып барып беремин. Алыс болсо, чалам, эмне дейт, билбейм эми. Келгиче жинге тийди мына эле. 15 минутта, 16 минутта. 620. Заказ алсам, айтам, болуп кетип турабы. Айнек ачык эле эми, кичине ачык болсун деп, аба кирсин деп. Айнек жап деди. Хорошо деп айнек жаап койсом, айда, жигер. Кайра кайра мурдум тартат, адамдын аппетитин бу. Тамам, түшүп калайын деди го. Деди, башына барсам, айдап эле коеюнчу, заказ чыгып калар. Центрге келип калдым, центрге. Серпуховский жака. Жаныңдан Балашиха 1:42 менен дейт. Эмне кылам, э? Балашиха баргым келбей атат, бирок жакшы коэффициент менен берип атат. Ала берейинчи, мейли. Ошо мен үйгө деле кетип кала берем. 9 болду. 10:30га таштайт экем. Обратно по делам бассам, 11 болуп калат, кудай буюрса. Айдай берейин, мейли. Балашихага келип калдым, Балашихага. Нормально келдим. Бүгүн что-то жакшы заказ берди. Нормально эле. 1 саат 18 минуттага 2011 рубль. Жаман эмес. Кошулчу 9 болосунбу? 9077. Бүгүн что-то жакшы берди, а? Мени Болот дем алып калды. Кой, кичине иштеп алсын деди окшойт. Комфортто эле иштеп атам. Анан дагы айтып кетейин. Комфорт менен экономдун айырмасы эч канча эмес, жигиттер. Такалып калдым жака. Акчасында көп болсо 100 рубль, 50 рубль разница болушу мүмкүн. А так эч кандай мындай чоң разницасы жок. Клиенттер кичине башка, анан өзүң кичине комфортнуйраак жүрөсүң. Болгону ошол. Башка айырмасы жок деле. Баасынанчы экономдой эле иштейсиң, кичине көбүрөөк иштейсиң, болду. Пайдаланбасайлы Москвага. Жанагы алып кеткен клиенттин сумкасы, поддержкага жаздым. Ушундай ушундай калып кетти десем, сага чалат деди. Чалган жок. Андан мурун өзү чалган эле да. Эмне бар экен, башка эчтеке жок экен дейт. Сүт менен кофе бар экен десем, анан кийин 5 мүнөттөн кийин чалам деген. Каяка барасың дейт, билбейм, клиентке жете берейин. 5 мүнөттө жетем десем, хорошо, 5 мүнөттөн кийин чалам деди. Болбосо өзүң алып кое бер деген. Клиент чалбады да, короче. Алдыга коюп койдум. Так, үч кофе бар экен. И үч молоко, бир кофе. Сонун сүтүн атат мынабычы. Неме эле, капучино сүтү антко вроде неме да. Жанагы аппаратка салына турган кофе окшойт. Өзү даярдап бере турганчы. Бу да иштетилген экен да, бу да ачылган экен. Ачылып турат, жаңы эмес экен. Могу үчөөсү сүт экен. Сүт бирок жаңы экен. Че-то бүгүн клиенттер не мага подарок берип атат. Бирөөсү флеш берди, ичип кой деп. Экинчиси сүт берди, кофе менен ичип кой деп. Аппаратым жок сага, муну көрүш керек интернеттен издейинчи, бирок жыты ошо капучиного окшоп жыттанып атат. Ошол. Балашихадан келип калдым, Балашихадан. Кудай буюрса, акыркы эле заказ. 32 минутага 691 рубль. Жаман эмес, пижама менен келдим да. Иш бүттү, туугандар. Саат 11ден 21 минут өттү. Чыкканыма ошондо почти 12 саат болуп калды, 12 саатка жетпей калды. Мындай эле көрсөтүп коеюн: 9536, 14 заказ жана 200 рубль нарагы метрого таштагам, 9700. Так, пробег көрсөтөйүнчү. Пробег бул эмес, 325 километр машина жүрүп турганына 10 саат 28 минутта. 1,5 саат эмне кылдым? Отурдумбу, дем алдымбы, чай ичтим да обедте, ошондо өчүп турду бир саатча. Нормально, нормально, нормально. Иш жаман эмес экен, кудайга шүгүр. 9,5 миң деле жаман эмес, кудайга шүгүр. Иштесе иш болуп атат экен. Балдар деле айтып атат, иштесең эле иш бар дейт, иштебей койсоң иш жок. Любой жерде ошо да, иштесең иш бар, иштебей койсоң жок. Ошол, туугандар, кийинки видеолордон жолукканча аман болуңуздар. Ассаламу алейкум. Тынччылык, аманчылык эле боло берсин, э. Тынчтык болсо иштейбиз, жүрөбүз да. Өзүбүздүн мекенибизге эсен аман кайтайлы. Ассаламу алейкум. Кара көз асыл затым, кашымда жүрчү жакын, караның издеп келем, кайталап уламатын, жаркылдап качты кага, жакшы сөз айтчы мага.